Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar, qutman kuningizlar bilan. Salomatsizlarmi? Ko'ngil buringizlar tug'andar. Sizlarga Bishkek shahridan dag'i bir sotilib turgan 2 bo'lmali, jap-jangi, svejiy remont bilan pater sotuvga qo'yilib jatadi. Andiqdan bizdan ovoz olasizlar, keyinroq to'liq ma'lumotni ushbu chiqarilishda olasizlar tug'andar. Biz tug'andar Bishkek shahridan video tarafidan ovozi toza salqin rayonlarining birinda joylashgan daragi Almatinka Gorki köçösünün kesilişinde orientir daşmayanı jakşı bilesizler barınızlara. Bu birinci liniyada jakışkan, bu domdan çıkkan dele sırtka, duvardan çıkkan dele birinci liniya Gorki köçösüne çok para start oğandar. Buna gel. Gördünüzler mi? İçki remontların baykanızlar, öte sonun remontu menin sveci remont. Tüvi zonası menin pollarının bağırdık bölmeleri polları laminant olup bastırılgan. Atapleniya системалары, эшик терезелери бардыгы коюлган тугандар. Көрдүңөр бе, эшиктен киргенде эле сол тараптагы мына бул экинчи бөлмөсү, бул спальный бөлмө, чакан гана спальный бөлмөсү. Көрдүңөрбү? Бардыгы коюлган. Өтө сапаттуу эшиктер коюлган, люстралар, бра лампалар, ички ремонттордун бардыгы мойши обойдон болуп жасалган. Ал эми мына ал жакта рабочий зона кылып койсоңуздар дагы болот. Стол, стулду орнотосуздар дагы эле, компьютерди коюп, жумуштун баардыгын ушул жагында балкон тарабында закрытый балкон сквозной терезелер менен жасасаңыздар болот. Эми мына ал жакка дворго дагы бир катар назар салып коюңуздар. Азыркы учурда мына бул двордун ичинде баардык курулуш иштери жүрүп жаткан учуру, мына бул домдордон, тиги корпустан, бул корпустан көптөгөн батирлер азыркы учурда ички ремонтторун жасап бүтүп, жасап жаткан учуру. Двордун кенендигин көрдүңүздөрбү? Бул жакта детский площадка, унаа токтотуучу парковкалары бардыгы кыскасын айтканда жасалат. Айлана чөйрөсү бардыгы тосулган. Мына бул Алам строй курулуш компаниясы салып жаткан Алам Алам Сити деген бул жилой комплекстин 6-чы корпусунда 7-чи кабатта жайгашкан. Негизги бул жердеги бардык корпустар бир 10 кабаттык домдор экен. Мына бул санузель бөлмөсү. Полдон потолокко чейин бардыгы кафель басылган, күзгүлөрү, аристон, раковина, унитаз, ванналарынан бери бардыгы орнотулган. Кир жуучу машинаны дагы ушул бөлмөгө батырсаңыздар болот. Мына ал жери электрошит, түздөн түз кире турган болсоңуздар, мына ал жакта кухонный бөлмөсү. Көрдүңүздөрбү? Кухонный бөлмөсү. Мына ал жакта бардык кафельдери дагы орнотулган. Аны эми ала турган болсоңуздар, өзүңүздөр ушул жерден кухонный гарнитураларды көңүлгө жаккандай кылып заказ кылып ала бересиздер. Люстралары, бра лампалары бардыгы сопсонун болуп орнотулган. Бул бөлмөдө дагы мындай закрытый балкончосу бар. Бул жакта дагы өзүңүздөр көңүлгө жараша иштетсеңиздер болот. Көрдүңүздөрбү? Подъезддери кенен, лифттери өтө мыкты, подъезддин ички ремонттору бардыгы жасалган. Мына бул домдордун бардыгы 9-10 кабаттуу домдор. Алам Сити курулуш компаниясы, Алам Строй курулуш компаниясы салып жаткан Алам Сити жилой комплексинде брон эшиктер бардыгы орнотулган. Жалпы аянты 53 метр квадрат аянты түзөт. Шашылыш сатууга коюлуп жатат. Свежий ремонту менен баасы 58500 доллар болот тугандар. Андыктан экрандагы телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Дарегин түшүнүп алдыңыздар. Биринчи линия түздөн түз Горки көчөсүнө чыгып барасыздар. Алматинка Горкийдин кесилишинде эле жайгашкан тугандар. Өтө сонун мыкты локацияда ориентир Дасмия деп эле издеп табып келе бересиздер. Экрандагы телефон номерге чалып байланыша бериңиздер. Буйруса мына ушул батир өзүнүн ээсин күтүп жаткан учуру. 53 метр квадрат аянты түзөт, баасы 58500 доллар. Нак акчага. Мыкты ремонту менен аласыздар, киресиздер, жашайсыздар. Болгону өзүңүздөрдүн эмерегиңиздерди алып киресиздер. Төшөгүңүздөрдү, паласыңыздарды алып киресиздер. Аны менен кошумча кухонный гарнитураны заказ бересиздер дагы, көңүлгө жаккандай кылып кирип жашай бересиздер.